гана кызматташып, ар бир айыл өкмөттүн аймагында кандайдыр бир курулуш, ремонт жумуштары болсо, же ошол аймактын тургундарынын социалдык экономикалык абалын жогорулатуу, бекемдөө, жакшы киреше булак жаратуу, бир кесипти аркалоо боюнча окутуулар болгон болсо, ушул багыттар боюнча айыл өкмөт менен кызматташып, ошол окутууларга, жумуштарга, муктаж үй-бүлөлөргө элди тартып, кыска мөөнөттүү жумуш менен камсыз кылып, же окутууларга катыштырып, кесип аркалатып, балким чакан бизнес ачуу мүмкүнчүлүгүн жаратып, окутууларга стипендия түрүндө азык-түлүк тартуулап, ал эми жумушка болсо кыска мөөнөттүү жумуштарга эмгек акысы үчүн азык-түлүк түрүндө төлөп беребиз. Бул ушинтип биздин жергиликтүү бийлик менен кызматташтык. Азык-түлүк түрүндө гана. Тилекке каршы мандат ошондой. Кандайдыр бир курулуш материалдар болсо, үчүнчү тарап спонсор, демөөрчү, айыл өкмөт өзү өкмөт тараптан табылышы шарт кылып, ал эми биз жалгыз гана ошо эмгек акысын төлөйбүз. Бул биринчи бөлүм. Буюрса 2024-жылы азык-түлүк боюнча биринчи бөлүм боюнча мен жооп берем. Түзөтсүз айыл өкмөттөр боюнча дагы негизги баягы ответственный жооптуу адам мен болом. Экинчи бөлүм бул кризис учурундагы колдоо дейт. Биздин Кыргызстандын аймагында кандайдыр бир себептерге байланыштуу, табигый кырсыктарга, мисалы конфликттерге байланыштуу, жергиликтүү деңгээлде же Кыргыз Республикасынын деңгээлинде өзгөчө кырдаал жарыяланган учурда гуманитардык бийлик ишүүлөр болот го, ошол учурда гана жумуш алып барылат. Экинчи бөлүмдө. Калган учурда гуманитардык жардам кереги жок. Өзгөчө кырдаал аймакта официалдуу түрдө бийлик тарабынан жарыяланбаган учурда бул отделибиз өз спящий учурда турат, уктоо түрүндө. Бирок өкмөт менен күнүмдүк жумушун алып барып жүрөт. Үчүнчү бөлүмүбүз бул климаттык өзгөрүүлөргө каршы, климат өзгөрүүсүнө адаптация багытында болот. Үчүнчү бөлүм биринчи бөлүмдөн айырмаланып, акчалай көмөк көрсөтүлөт. Ошол эле биринчи бөлүм менен окшош жумуштарга, кыска мөөнөттүү жумуштарга тартылат. Жалгыз гана окутуулар болбойт. Курулуш, ремонт, реабилитация жумуштары бар болсо, аймакта айыл өкмөттөр менен, жергиликтүү бийлик, шаар мэриялары менен, үчүнчүсүнө шаарлар да кирет. Шаар мэриялары менен, айыл өкмөттөр менен кызматташып, ошол жумушка кыска мөөнөттүү жумушка тартып, жумуш бүткөн соң көмөк катары эмгек акысы айлык акча түрүндө төлөнүп берилет. Бул боюнча кенен Алмазбай экен бир аздан кийин сөз берем, толугу менен түшүндүрүп берет. Кайсы түрдөгү жумуштар кирет, эмне себептен ким менен кызматташат, көмөктүн суммасы канча, жумуштун түрлөрү кыскача айтып берет, кийин сөз берем. Ал эми акыркы 4-үнчү бөлүм бар бизде. Бул билим берүү мекемелеринде мектептердеги ысык тамак аш боюнча биздин Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк программасы мектептер менен, билим берүү мекемелери менен кызматташып, ысык тамак аш берүү мүмкүнчүлүгү жок болгон мектептерге көмөк көрсөтүп, менен кызматташып, биздин балдарга ысык тамак аш камсыздоо боюнча башынан баштап аягына чейин көмөк көрсөтүп, ошол тамактануучу жайлары жок болсо, негизинен жалпысынан жергиликтүү бийлик менен үчүнчү тараптар менен ошол столовойду куруп, жабдуулап, ысык тамак аш бергенге чейин, баягы орусча айтмакчы под ключ кызмат ташып беришет. Ушул негизи 4 багытыбыз. 4-үнчү багыт ошол мектеп боюнча Гарано менен, районолор менен түзөнсүз кызматташып келебиз. Себеби ал баягы мектеп директорлору менен өзүнчө бир канал бар. Такай туруктуу күнүмдүк кызмат алып жумуш жүрүп жатат. Ал эми сиздерге бүгүн кененирээк биринчи жана үчүнчү багыт боюнча маалымат берип кетмекпиз. Себеби жергиликтүү бийликтин аймактарындагы күнүмдүк турмушубузга керек болгон ремонт, курулуш жумуштары жана донорлор менен жалпы инвестиция тартуу багытында ушундай бир жакшы жумуштарыбыз бар. Кандайдыр бир суроолор бар болсо, учурунда берип калсаңыздар боло берет. Ар бир сессиянын соңунда сиздерге кайрылабыз суроо жооп боюнча. Ошондуктан кененирээк алгач маалымат алып, сурооңуздар бар болсо өз убакыттарында берип турсаңыздар болот.
жалгыз гана мамлекеттик мектепте биз жеке менчик менен азык түлүк программасы негизинен башынан баштап эле жеке менчик тараптар менен кызматташуудан алысыраак. Себеби мисалы эмнеге биз айыл өкмөттөр менен гана кызматташабыз? Себеби айыл өкмөт ошол өзүнүн аймагына толугу менен жооптуу. Борбордук мисалы бийликте аймагына толук жооптуу, аймагында эмне болуп атат, ким тараптан ишке ашырылып атат, кандай жардамдар келип атат, ал кимдер менен ишке ашып атат, кимдерге жардам берилип атат. Муну эми биз жергиликтүү билип турганы жакшы дейм. Себеби бийликке айтпай туруп келип аймакта бир жумуштарды аткарып кайра кетип калса, ким келди, эмнени жасады, бийликте эле кабары жок, анан эл деле бийликтен келип мисалы маалымат алып кабардар болуп тургандыгы үчүн бүт баардык жумушту үчүнчү тарап болсо да, спонсор донор болсо да алгач келип айыл өкмөтү менен учурашып, биз сиздерге келдик, аймагыңыздарда мындай жумуштарыбыз бар десе дагы, сиздердин биз менен кызматташууңуз дагы айыл өкмөт аркылуу болсо, сиздерде маалымат көп болот да. Себеби биз ар бириңиздерге жетүү кыйыныраак. Бирок биз айыл өкмөткө келип бир маалымат берсек, ар бирибиз мэрияга айыл өкмөткө барабыз да. Ошон үчүн ал жактан көбүрөөк маалымат. Уруксат, азыр сессиябыз баштай берели, учурунда маалымат келе берет негизинен. Анан кийин суроо жоопторго өткөндө толугу менен берсеңиздер болот. Себеби азыр баары бир сурообуз көбүрөөк болуп атат. Уруксат берсеңиздер, анда мына 3-чү бөлүм жумуштарыбыз боюнча Алмаз Байкене сөз берсек, себеби дээрлик негизги кызматташуубуз ушу 3-чү бөлүм менен 1-чү бөлүм боюнча болот. А кийин мен дагы 1-чи бөлүм боюнча азык түлүк түрүндө толуктап маалымат берем. Телефонуңузда офисиңизде. Аны аягында айтам. Сизге чоң рахмат, Алмаз Байкене.